Batken oblusunun aymağında ayılçarba produksiyaların arkanday ziyankeşterden arıltuğu maksatında ösümdüktördü химиялаштыру, коргоо жана карантин боюнча Батken облустук башкармалыгынын адистери тарабынан Батken районунун 9, Кадамжай районунун 13 жана Лейлек районунун 10 айыл аймагынын жашоочулары менен жолугушуп, түшүндүрүү иштерин жүргүзүшкөн. Андан сырткары зыянкечтердин сүрөттөрү жана жок кылуу жолдору тартылган плакаттар чыгарылып, ар бир айыл аймактын имараттарына жабыштырылган. Зыянкечтер менен каршы күрөшүнүн алдын алууда биз ушул зыянкечтердин аттарын жазып, кайсы убакта алар ошол өздөрүнүн жумурткаларын таштайт, кайсы убактан кайсы мезгилге чейин болот. Аны эмне менен алар жок кылуу максатында эмнелерди колдонуу жана химиялык жол менен колдонуу максаттарын биз кайсы дары дармектерди алуу ошолордун бардыгын биз ушул жерге кыска маалымат түрүндө жеткиргенбиз. Ошондой эле ушул зыянкечтер менен каршы күрөшүүдө биринчи жеке коопсуздук сактоо боюнча деле биз кичинекей маалыматтарды ушул жерге көргөзүп койгонбуз. Эмне кылыш керек, кандай кылып колдонуш керек, колдонуу эрежелерин биз так сактагыла деп элдерге кайрылуу иретинде кайрылбыз.